Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Рамазан сабактарын улай, урматтуу мусулман бир туугандар, эскерткен эскертүү ыймандууларга пайда берет деп, жараткан Аллах Тааланын эскертүүсү менен сөзүмдү баштап, бүгүн дагы сиздерге мына ушундай бир улуу кечтерде, улуу күндөрдө, орозонун ар бир кечеси, ар бир күнү баалуу экендигин эскертип, балким эртең оңолом, эртең баштайм дебестен, мына ошол оңолууга, өзгөрүүгө бир себеп болгон Рамазан деп, оңолууну бүгүндөн баштоого чакырам. Биз эртең дегенден бери канча таң атып, канча күн батты. Эртең баштайм деген иштер дагы эле башталбастан турат. Эртең барам деп канча бакытты колдон учурдук. Эртең берем деп, эртең аткарам деп канчалаган инсандарды алдадык. Эртең жасайм деген убадалар кимдерди гана алдабады. Эртең намаз окуйм деп алынган жай намаздар дагы эле бүктөлүү бойдон турат. Эртең барам, эртең аткарам, эртең жетишем деп жумулган көздөр ойгонбостон о дүнүйө кете берди. Урматтуу мусулман бир туугандар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ат-тасвиф мин сихами иблис», анан эртең деген сөз шайтандын бир жебесинен болгон бир жебе дейт. Эртең дебестен, балким бүгүн, азыр баштайм деп, убакыт барында, мүмкүнчүлүк барында, өмүр барында, акыл барында жаратканга кайтып, ибадатты мына ушундай бир улуу күндөрдө бүгүн, азыр баштаганга бел байлайлы. Жараткан Аллах Таала баарыбызга өлүмдөн мурда тооба, өлүм учурунда рахат, өлүмдөн кийин кечирими, рахматы менен, жаннаты менен тосуп алганды баарыбызга насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.